Бишкек, Талас. Эки команда, кимиңер салым салсаңар, Абдыкапаров Эрландан 5000 сом, айырмасы жок кайсы команда. Кимиңер салым салсаңар, 5000 сом. Жана ошондой эле биздин мына кыргыздын чыгаан уулу, мыкты мушкер Абдыбайыт уулу Бусурманкул мырзадан 5000 сом. Эки командага мына Буйсадан дагы 5000, Эрландан 5000. Жана ошондой эле мына ушу Бишкек Жети Дубан командасында Аскат Миллион, Аскат Миллион, сен салым салсаң, 5000 сом, 5000 сом. Мына Аскат Миллион, салым салсаң, Бишкек Жети Дубан командасынын оюнчусу Аскат, салым салсаң, 5000 сом бар. Атаңдын көр дүнүйө, мен ойногум келип кетти, ташыйт элем. Аскат мырза, бүгүн 92лердин ынтымак оюнунун уюштуруучулары экенсиздер. Жалпы эле ушул ынтымак оюну тууралуу айтып берсеңиз. Ассаламу алейкум! Биринчиден, элибиз, жерибиз аман болсун. Биринчиден, Жети Дубан 92лердин ынтымагы, Талас жааматынын Бишкек жааматы Жети Дубанды тостук. Бир жыл мурун Таласта болгон бул оюн, анда Талас бизди тоскон. Эми бизге кезек келип, ынтымакташып, Талас жааматын тосуп алдык аман эсен. Өзүңүздөр, Бишкек жамааты, даярданбай эле чыктыңыздар беле же болгон күчүңүздөр ушул болдубу? Эми Бишкек жааматы Жети Дубан, чынын айтканда. Талас жааматы, булар бири бири менен ойноп жүргөн жигиттер. Мындай айтканда, командный оюн бул. Алар күчтүүрөөк, жакшы оюн көрсөтүштү. Кандай десем, мыктылар жеңди, күчтүүлөр жеңди. Эки лигада тең Талас чемпион Эки лигада тең, биринчи лигада тең Талас чемпион болду, экинчи лигада да Талас чемпион болду. А лигага эмне себептен бөлүп койдуңуздар эле? Эми биринчи, экинчи лига дегенде, себеби биринчи лигага 12 бала, экинчи лига 12 бала, что бир тегиз оюн боло тургандай кылып. Жакшы, ийгилик каалайбыз анда. Рахмат. Ынтымагыңыздар арта берсин. Рахмат, рахмат. Алдын бойко. Ай, көтөрдү. Juda жаныбар. Жакшы көтөрдү. Эсен, Эсен баратат, Эсен сол такымга баскан, жакшы чыккан. Орто менен сонун чыкты. Сонун чыккан Эсен, алдындагы аргымагы көл дейт. Бар. Беш. Эсен. Ач айкырып салып атканын карабат. Эсен, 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 Эсен кандай кылып эсеп ачат азыр?